Саламатсыздарбы, туугандар! Бизде Кут Өргө турак жайынан двухкомнатный квартира. Бул жагында душ, туалет, санузел. Ушундай эле киргенде эле сол жакта кухня. Кухнясында баардык керектүү буюмдар, баардык шаймандары бар. Квартира жашаганга даяр. Ошондой эле бул жакта коридору, кенен болгон коридору. Бул жагы болсо гардеробный, гардероб, андан кийин бул жагы жатаканасы, жатакана бөлмөсү. Бул квартирабыз биринчи этажда, бул жактан полный көрүнүп турат. Андан кийин конок бөлмөсүнө кирсек, бул жакта конок бөлмөсү, чоң конок бөлмөсү телевизор менен.